Убагында таза суу жок болчу бул жерде. Бул проектин жазып, биз 2015-жылдан бери проектти жазып, өткүзүп, анан ошонун негизинде 2016-жылы проект өткөн. 2016-жылы анан проект өтүп, финансированиясы дагы бир жылга токтолуп, 2017-жылы биз айылдык кеңештин депутаттары акылдашып, ушул айылдын аксакалы менен чогуу акылдашып туруп, анан кеңештин төрагасы экөөбүз Жогорку Кеңешке, Дастан Жумабековго кеткенбиз. Ушул айылда суу жоктугун билгизип айтып, андан кийинки жылы, 2017-жылы күзүндө башталып, 2018-жылы күз айынан баштап ичип калдык да. Бир жылда проект. Азыр жаңы конуштар кошулуп атат көп, жылдан жылга. Азыр жакшы, эми жаңы конушка да коштуруп жибердик да биз, 2 километр. Азыр жаңы салынган жаштардын көчөлөрү.